Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүнкү сабагыбыздын темасы — этиш. Балдар, билесиңер, силер, этиш кандай нерсени билдирип турат? Албетте, этиш заттын кыймыл аракетин, ал абалын билдирип, эмне кылды, эмне кылып жатат, эмне кылат деген суроолорго жооп берет. Лексикалык белгиси: заттын кыймыл аракетин, ал абалын билдирет. Морфологиялык белгиси: жак жана чак боюнча өзгөрөт. Синтаксистик кызматы: этиштер сүйлөмдө баяндооштук, бышыктооштук милдет аткарат, ээ менен жак жана сан боюнча ээрчишет. Мисалы: Эмгекти сүйгөндү эл сүйөт. Эл эмне кылат? Сүйөт. Демек, баяндооч. Азыр болсо сиздердин көңүлүңүздөрдү 440-көнүгүүгө бурабыз. Бул көнүгүүдөн этиштерди тапкыла, сүйлөмдө кандай милдет аткарды? Бул көнүгүүнү бүткөндөн кийин 441-көнүгүүнү аткарабыз. Балдар, ал эми азыр 442-көнүгүүнү иштейбиз. Мындагы этиш сөздөрдү катыштырып, сүйлөм түзөбүз.